Курман айтты, майрамдо негизи 3 күнгө уланат. Курмандык чалууну көздөгөндөр ушул аралыкта үлгүрүп калышса болот. Бирок курман айттын алгачкы күнү мал союлуп, эти кайрымдуулук максатында таратылса, сообу көп болору айтылат. Ал эми курмандыкка чалууга кой, эчки, уй, төө жарайт. Ый күнүн айлантып алыш керек. Курбан айт күндөрү, майрам күндөрү, өткөндөрүбүздү эстеп да Куран окуп койсок пайда. Анан ошол Куран окуп койгон учурга келгенде, тажия күнүндөй ый күнү кылып алышат да. Ушул туура эмес. Бул күндө майрам. Жөн деле ыйы жок эле келип Куран окуп койсо сооп. Бири-бирибизди куттуктайбыз, сүйүнтөбүз. Эми куттуктагандардын сап башында биринчи орунда ата-эне турат. Майрамга карата курмандык чалуу зарыл болгондуктан мал базарларда малдын наркы өстү. Мисалы Садык Осмоновтагы үй бүлөсү менен курмандык чалып, өзүнөн артканын коңшулары менен бөлүшүүнү пландап жатыптыр. Бүгүнкү максат ушу курман айтка бир курмандык чалыш үчүн келдим эле. Кой сатып алган. Анан бир ошол койдун курмандыгы ошо бала чакага эл журтка бир эмеси тийсин деген ниет менен эртең курман айт намазынан кийин союп кошуналар бар аларга таратып антип бүтөйүн деген ниет менен эле ушул. Соодагердин айтымында азыр курмандыкка чалууга жарай турган койлордун баасы 8 000 - 15 000 сомго чейин болуп жатат.